9-сентябрь бүткүл дүйнөлүк сулуулук күнү. Сулуулук дүйнөнү сактайт деген сөздү дагы бир жолу тастыктай, мына ошол күнү Бишкек шаарында сулуулук жаратуучулардын күнү аттуу салтка айланып калган мода фестивали Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук опера жана балет театрында болуп өттү. Бул күнү 460 квадрат метр жерге кызыл килем жайылып, анын үстүнөн VIP конок катары жергиликтүү мода жаратуучулар, кино, телевидение өкүлдөрү жана эстрада ырчылары, жеке ишкерлер болуп 50-гө жакын аттуу баштуу инсандардын өтүшү менен башталды. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Кандай жете алдыңыздар? Кандай сүрдөнүү болуп атабыз? Сонун жеттик. Азыр бизди машина менен алып келип койду. Ал түшүмө да кирген машина эмес болчу. Мен жөн эле кыргыздын жигитимин, ошон үчүн мага бул мындай өөн учурап атат. Анан бир четте мындай кубанычта болуп, эмне дерин билбей атам. Дайыма ушундай жакшы майрамдар болуп туруш керек. Акыркы жылдардагы революция, адамдардын стресс абалы бир жылда жок дегенде бир жолу ушул стресс абалынан чыгып, адамдар өздөрүн сулуу сезип, биздин Кыргызстандагы сулуу экен, сулуу адамдарга бай экен, биз да сулуу бололу деген умтулууга жетишет да. Албетте баягы заманга жараша мода дагы өзгөрүп турат. Ошондуктан бул мен ойлойм, бекерден айтылбаса керек, сулуулук дүйнөнү сактап калат деп. Ошондуктан бул сулуулук керек деп ойлойм адамзаттын жашоосунда. Бүгүнкү кечеге кийип келген көйнөгүңүз эмне деп аталат? Бүгүнкү көйнөгүм негизи бул Англиядан алынган көйнөк. Эми ал айтпай эле коеюн, бирок негизи мен көйнөктөрдү башка жактан заказ этип алдырам да. Госпожу Замиру Молдошеву. Негизинен бул жагымдуу саамалыкты 3 жылдан бери стилист Замира Молдошева уюштуруп келе жатканы жалпыга маалым. Бул уюшулган кечеде Кыргызстандын биринчи канайымы Раиса Атамбаева жана экс-өкмөт башчы Өмүрбек Бабановдун жубайы Рита Бабанова да кызыл килемден өтүшүп, сыйлуу коноктордун катарын толукташса, ырчы Мирбек Атабеков кашыгы мээримди эл алдына алып чыкты. Өзүмдү абдан жакшы маанайда абдан бактылуу сезип жатам. Себептен бүгүн майрам, бүгүн сулуулардын күнү, бүгүн абдан сулуу болушубуз керек. Бардыгыбыз тең буга милдеттүүбүз. Жана ошондой эле жанымдагы жүргөн кыз бул Кыргызстандагы эң сулуу кыздардын бири. Аты ким? Айтып койсоңуз өзүңүз. Мээрим. Ким болот бул кыз сизге? Эң жакын адам болот. Келген коноктор төшөлгөн кызыл килемден өтүүсү 1 саатка созулуп, кийин опера балет театрынын ичине кирдик. Ичинде атайын фуршет уюштурулуп, дүйүм тамактарга толгон дасторкон жайылган экен. Учурдан пайдаланып, стол четинде коноктор менен да маектешүүгө үлгүрдүк. Көйнөң туурасында сурагым келип турат да, каяктан алып келдиң көйнөктү? Көйнөм бир курдашым Гуанжодон көйнөк сатат. Ошо ар дайым ошо курдашымдан алып турам көйнөктөрүмдү баарын. Канча сыр болбосо канча сом? Арзан эле баада бир өзү бир аз кымбатыраак бирок мен курдаш болгон үчүн арзаныраак алдым. Бул жака менимче жигитиң менен да келдиң, э? Жок, атай Өмүрбеков деген жүрөсүңөр, жок, жигитим эмес. Жигитиң эмес, э? Экөөбүз эми кинодо жигитим албетте. Жигитим катары мамиле кылып кое берем, бирок ал жакшы доспуз. Мен жигитим үйдө отурат. Бул жактан караганда көз кызып, багы, көз кырын салып, сени кызгангандай болуп атат да. Эми ал мен деле анча мындай тааныштарымды кызганып кое берем деп койбойм. Кичине кызганыч бар. Кичине кызганыч эмес, эми кызганыч эмес, эми жакшы неметсин, жакшы кандай жакшы, ама акыбалы жакшыбы, эмне тамак ичип жүрөт деп эле карап койсун. Мода сен үчүн эмне? Мен үчүн мода мааниси жок. Мен үчүн мода жок. Мен модага эч качан карабайм. Мага эң башкысы өзүм мындай эксклюзивдүү кийим тандаган, ушу дизайнердин ар бир өзүнүн мындай индивидуальный стили болсо, ошол мага мода. Бул фестивалга келген коноктордун көп экени көрүнүп турду. Мындан улам кыргыз жергесинде мода дүйнөсүнө болгон кызыгуу жогорулап, анын кадыр баркы көтөрүлүп жатканына сүйүндүк. Бул кеченин өзөгү болгон сынак негизинде өткөн фестивалга жалпысынан 7 команда атсалышты. Алар G жана Z, Mesh, DAN, Elvira, Jenny Gyo, Favorit, Glam Mary.
Келген коноктордун сынына жогоруда атап өткөн 7 командалардын эмгегинен, өзгөчө чеберчилигинен жаралган дүйнөлүк жана улуттук колориттеги кийим кечелери коюлду. Ошондой эле Замира Молдошованын эксклюзивдүү кийимдери жана Дилбар мода үйүнүн коллекциялары көрсөтүлдү. Стилист дизайнерлердин эмгегин электен ирге өткөргөн 8 адамдан турган калыстардын курамын тажрыйбалуу дизайнер, стилист, сүрөтчү, фотографтар толукташты. Конкурстун жыйынтыгында калган атаандаштарын артка таштап талыкпаган эмгегинин акыбети кайтып, Эльвира тайпасы баш байгеге сайылган 100 000 сомду жана Парижде өтө турган мода жумалыгына барууга жолдомону жеңип алышты. Давайте начнем с номинации. Стилистом года стала Ирина Коломыцына. Поздравляем! Дизайнером года в этом году стали 2 дизайнера. Наргиза Карыбаева и Анна Кё. Есть аплодисменты еще раз. Мы скажем, кто выиграл самый главный гран-при. Гран-при выиграл. Аплодисменты. Команда Эльвира! Команда Эльвира! Кубанычы койнуна батпай, көзүнө жаш алган жеңишке ээ болгон Эльвира тайпасынын дизайнери Эльвира Султангазиеванын сүйүнүчүнө биз дагы ортоктош болдук. Жеңишиңиздер менен дагы бир жолу куттуктайбыз. Буга чейин кандай даярдыктарды көрдүңүздөр эле? Жеңем деп ойлодуңуздар беле? Жеңем деген ой ар бир катышуучуга келсе керек, анткени 2 ай бою ушундай тырышып иштешти, ушундай чуркашты. Кийинки командаларда күчтүү азаматтарды айткым келет. Баарына ийгилик, кандай деп айтсам, бул жек көрүнгөн жумуш. Бул буларды үйүнө уктатпай ата-энесинен жулкулдатып алып келген жумуш. Бул жерде Чинарага, бул жерде эң чоң, бул жерде ментор элага чоң рахмат. Деги эле жалпы команда бүт баргара чоң рахмат. Эми бул топ менен дүйнөлүк деңгээлге чыгайын деген оюңуз барбы алдыда? Ар бир дизайнер, ар бир деги эле чыгармачылык адамдын койгон максаты дүйнөлүк деңгээлге чыгуу болушу керек. Керек болсо аш түшү. Менимче чарчап да калсаңыз керек. Конкурс өткөрөсүндө. Ой, эс болуп калды. Так, эмне деген суроо? Кандай сизде сезимдер болуп атат? Мынакей оор жүктөн менимче арылдыңыз дегендей. Ооба, туура. Мен азыр чынын айтсам даже ишенбей турам, ушу 9 сентябрь бүтүп, Кудай буйрса эми көлгө барып эс аларыма ишенбей турам. Кызым менен барып эс аларыма. Андан сырткары мен жеңүүчү кайсы команда жеңет деп мен аябай таң калып аткам. Мен ыраазымын, жюри аябай жакшы оценка беришти, достойный команда алды. Мен ыраазымын. Эми билбейм, бул негизи башкалар айтыш керек кандай болгонучу. Барын айтып атат, жагып атат деп. Мындай кандайдыр бир каталык болсо кечирим сурайбыз, бирок иштейбиз катанын үстүнөн. Мындан да жакшы болушуна. Былтыркыдан, мурда жылкыдан быйыл кандай өзгөчөлүктөрдү байкай алдыңыз өзүңүз? Былтыркыдан, мурдагы жылкыдан быйылкы коллекция аябай жакшы болду. Жакшы коллекция, авторский, эч жерде көргөзбөгөн жакшы коллекциялар көрсөтүлдү. Мындан дагы бир эле Кыргызстанда эмес, чет жерге да барып көрсөтөйүн деген оюңуздар барбы ушул коллекцияда? Ооба, туура. Мисалы үчүн биз 1-октябрдан 5-октябрга чейин Парижге барып мода жумалыгына барабыз. Ошол жерден көрүп сүйлөшүп келебиз. Мүмкүн ошол жака барып көрсөтүп калышыбыз мүмкүн. Могу гран-прини алган өзүнчө бир булар менен сиз барып эс алып келейин деген оюңуз жокпу? Туура, командада 4 кишинен сырткары мен барам. Сөзсүз түрдө. Андан сырткары дагы биздин режиссерибиз бар, ошол барат. Оператор бардын тең тартабыз. Өзүңүз жөнүндө да токтоло кетпесек болбос. Жылда эле буну өткөрүп келесиз, анан кийин быйыл дагы ага өзгөчө даярдансаңыз керек. Менимче моюнуңуздагы шуурулар, үстүңүздөгү көйнөктөр дегендей. Канча турат, каяктан алдыңыз дегендей. Бул мисалы үчүн Изумрудтан сатып алдым, көйнөк бардыгы тең өзүмдүкү. Өзүңүздүкү. Ошентип сулуулук жаратуучулардын күнү аталыштагы фестиваль өз соңуна чыкты. Ал эми биз ушул көрүнүктүү кечеге келген кызыл килемди басып өткөн атактуулардын кийимин стилисттин сынына салып көрөлү дедик. Бул сиз үчүн дагы кызыктуу болсо керек. Ал үчүн Замира Молдошованын шакирти жаш стилист Сабина Султановага кайрылдык.
Бул каждый кеченин өзүнүн дресс-коду болот. И бул кеченин красный дорожка болуш үчүн вечерний туалет деп айтылат. Должен был присутствовать. Бул урмат нейлерден баштасак, урмат классический костюм кийинип келиптир. Очки, шакектери как аксессуар катары кеткен. Бирок сол колунда бир шакеги лишний деп ойлойм. Неля көйнөктөрдү обтягивающий материалдан кийсеңер, өзүнүн фигуранын недостаткаларын надо скрывать. Ичинен или корсет, или какие-то еще эмелерди кийиш керек. Если вы одеваете серебро таңсаңар, то аксессуарларыңар баары под серебро түстөрү кетиш керек, окшошуп. Ну, туфли, колье и клатч у нее соответствуют, тура деп ойлойм. И прическа тоже собранная в греческом стиле. В принципе, у нее все нормально. Раиса Атамбаева и Рита Бабанова. В принципе, наряды, я как вижу, дизайнерские. У них очень дорогие, Адиль бар, по-моему, даже. И у Раисы Атамбаевой ничего лишнего. Тут у нее тонкая цепочка. Я вижу аккуратные классические сережки. Соответственно, потому что у нее платье как бы очень такое дизайнерская вещь. У нее очень дорогая, видно. И клатч, и туфли соответствуют. У Риты Бабановой платье красно-черным элементами, то, соответственно, и туфли клатч черного цвета. Все правильно. Ну, прически у них такие легкие, аккуратные. Можно было бы как-то собрать, более элегантно сделать. А у нее тут просто мальвинка, да, и локоны легкие очень. Можно было какую-нибудь собранную вообще прическу сделать. Можно было бы укладку какую-нибудь красивую. То же самое и у Атамбаевой. Тоже можно было бы сделать укладку. Так как у нее короткая стрижка, в принципе. Ома. Негизи бул туура эле кийинип келген классический костюм, ак рубашка. Бирок ушундай кечелерде этикет боюнча пиджактын бир топчусу такалып туруш керек. Экөөнүн бирөөсү. Аты көчөдө басып бараткандай кылыптыр. Мирбек, смокинг, очень строго, классически, элегантно. Все хорошо у него. Мэрим. В принципе, у нее очень такой европейский стиль. Клатч менен туфлиси окшош. Как өзүңөр көргөндө клатчында кызыл элемент бар, туфли кызыл и черный кызыл менен жакшы соответствует. Чачы боюнча мен айтып кетет элем, ушундай көйнөктөрдү кийгенде кой берип деле, байлап деле алсаңыз болот, более европейский. Можно өрүп казы, у нас аябай мода болуп атат Бишкекте чачы өрүп алган. Любой прическа мындай классический көйнөккө подходящий болот. Гүлнур Татылганова. У нас очень редко осмеливаются одевать такой фасон, короткое, свободное, потому что свободные платья, они как бы толук көргөзүп коюшат. Яна не побоялась этого, и плечи открыты, потому что если у вас красивые плечи, то в принципе можно их открыть, подчеркнуть, почему бы нет. Жашырып эле коюш керек, если позволяет фигура, конечно. Чинара Капарова, кара көйнөк менен золотой клатч, жакшы шайкештелет. Прическасы да соответствует өзүнүн образына. Марал Кочкараева. Прическа, в принципе, соответствует платью. Туфли тоже, но здесь тоже я бы ей другой фасон платья посоветовала бы, так как тоже он скрыть недостатки фигуры и подчеркнуть ее, наоборот, как бы достоинство. Платье другого фасона посоветовала бы. Ну, от груди, чтобы что-то где-то там со шлейфом, что более свободное, не обтягивающее. Атай жөндө жакшы классический кийинип келиптир, бирок пиджактын эмеси топчусу жок. Адатта чет өлкөдө өткөн ар кандай кечелерге келген атактуулардын кызыл килемден өтүүсү жада калса кийинип келген кийими да кызуу талкууга алынып, кеченин мыкты көйнөгүн да аныктап жиберишет эмеспи. Биз да бул жаатта өнүгүүнүн жолунда экенибиз сүйүндүрөт.
Мындай кадам менен кетсек, дүйнөлүк моданын эшиги биздин стилист, дизайнерлер үчүн кеңири ачылат деген ниеттебиз.